3-июнга карата маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Башкы прокурор Курманкул Зулушев кызматтан кетүүгө арыз жазды. Анын айтымында Курманкул Зулушев мамлекет башчысы Садыр Жапаровго тиешелүү арыз менен кайрылган. Ал эми арызды жогорку кеңеш карайт. Алагөзов президент башкы прокурорлукка талапкер прокуратура кызматкерлеринин арасынан каралып жатканын кошумчалады. Курманкул Зулушев башкы прокурорлук кызматына 2020-жылы 21-октябрда дайындалган. Зулушев депутаттар тарабынан бул кызматка каралган жападан жалгыз талапкер болгон. Ага чейин башкы прокурорлук кызматта Өткүрбек Жамшитов иштеп, ал кызматтык мөөнөтүнөн мурда бошотулган. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты, оппозициячыл саясатчы Адахан Мадумаров башкы прокурор Курманкул Зулушевдин кызматтан кетиши тууралуу комментарий берди. Ал 3-июнда Бишкек шаардык сотундагы отурумдан кийин журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, Курманкул Зулушев кызматта турган учурда мыйзамсыздык көбөйгөнүн айтты. Эртеби кечпи баары кызматтан кетет, кетпей турган киши жок. 2,5 жылга жакын убакыттын ичинде баардык иштердин аталасын чыгарып бүттү. Бир кишиге бир эмес 7 кылмыш иши козголгон. Бирөө да аныкталган жок. Сотко өткөн иштердин көбүндө шектүүлөрдүн иши тастыкталбай келип жатат. Саясий буйруктар болсо өтө эле көп болуп кеткен, деди ал. Зулушев Адахан Мадумаровду 2009-жылы кыргыз-тажик чек арасы боюнча протоколго кол койгон үчүн жоопко тартууга 2023-жылы 22-июнда парламенттен уруксат алган. Быйыл 26-мартта Бишкектин 1-май райондук соту Адахан Мадумаровду коюлган айыптар боюнча күнөөлүү деп таап, мөөнөтү өтүп кеткендиктен жаза чегерген эмес. Саясатчы чечим мыйзамдуу күчүнө киргенге чейин абакта калган. Бул аралыкта анын адвокаттары райондук соттун чечимине каршы Бишкек шаардык сотуна даттанган эмес. 7 ай тергөө абагында отургандан кийин мурдагы депутат 26-апрелде бошотулган. Адахан Мадумаровго 2 кылмыш иши козголуп, бир өндүрүшкө бириктирилген. Биринчиси кыргыз-тажик чек арасындагы тилке боюнча 2009-жылы протоколго кол койгон үчүн ага мамлекеттик чыккынчылык деген берене менен айып тагылган. Президент Садыр Жапаров буга чейинки маектеринде ошол протоколдун айынан Баткендеги 4 көчө талашы жаралганын билдирген. Саясатчы ал протоколдун юридикалык күчү жок экенин айтып келет. Президент мамлекеттик долбоорлор тууралуу иликтөөгө жооп берди. Анын айтымында ири курулуш иштерине ким болсо да келип катыша алат, бирок долбоор ыңгайлуу бааны сунуштагандарга берилет. Жапаров Аманат Строй Инвест компаниясы Баткендеги 91 үйдүн ар бирин 3 миллион 300 миң сомдон курганын, ал эми жеке компаниялар 5 миллион 800 миң сомго курууну сунуштаганын белгиледи. Иликтөөгө ылайык Аманат Строй Инвесттин ээси президенттин тууганын жакын досу 26 жаштагы Адилет Нурланбек уулу жана президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси Каныбек Туманбаевдин жердеши Давид Камбаров. Курулушка катышам деген каалоочу компаниялар болсо келе берсин. Айрыкча ушул жалганчы сынчылардын тааныш компанияларын чакырат элем. Келип өздөрүн көрсөтүшсүн. Колдорунан иш келер бекен көрөлү. Тили сайрагандай болуп, колдорунан бир нерсе келер бекен. Ай ким билет, колдорунан эч нерсе келбейт. Мындайларды турмушта далай эле көрдүк го, деди президент. Мушкер Унарбек Сейитбек уулу Париж Олимпиадасына жолдомо алды. Ал мелдеште 57 килограммга чейинки салмак ченинде күч сынашып, жарым финалга жеткен. Анда украиналык мушкерге жеңилип, 3-орун үчүн болгон беттеште индиялык спортчуну уткан. Унарбек Сейитбек уулу өткөн жылы Ташкентте өткөн дүйнө чемпионатында коло медаль жеңип, Кыргызстандын эгемен тарыхында бокс боюнча дүйнө чемпионатында байгеге татыган алгачкы спортчу болгон. Ушуну менен 15 кыргыз спортчусу Олимпиада оюндарына жолдомо утту. Буга чейин балбандар Акжол Махмудов, Жоломан Шашынбеков, Бекзат Алмаз уулу, Ерназар Ахматталиев, Амантур Исмаилов, Үзүр Жусупбеков, Аял Лазарев, Айпери Медет кызы Айсулуу Тыныбекова, Мерим Жуманазарова, ошондой эле дзюдочу Эрлан Шеров жана жөөкүлүк Илья Тапкин жана Сардана Трофимова лицензия алган болчу.